Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областынын тургундары, Талас областы, Манас району, Покровкада ушул участок, могу жер сатыкка чыгып атат, туугандар. Бул жерде 25 соток экен, ошо общий сатыла турган жери. Бул жердин мекен жайы Покровкадагы кире РЭСти билесиздер, туугандар, РЭСти. Ушул РЭСтин эле бет маңдайына ушу цементтер торолуп турат. Мына, токой жакты көздөй кайрылганда ушул жер сатыкка чыгып атат, туугандар. Бул чекези, бул жер чоң жер экен негизи. Анан ушул чекезинде 25 сотик сатыкка чыгып атат. Ошондо бул жерде метри узунунан 110 метр болот экен, мындайынан 25 метр. Анан кызыл китеби, баардыгы бар. Ресторанга проектисин чийип берген экен. Коммерческий объект болуп калат экен да бул жер. Ошол жана ресторанга ушул чийилген экен да, бул жерге место берилген экен. Ушул жер сатыкка чыгып атат. Баасы келишим баа дейт кожоюну. Телефон номерин экранга калтырдым, ошо байланышып келишсеңиздер болот. Сонун жер экен, туугандар. Мынакей, тетиги жолду көрүп турасыздар, ошол жолго чейин бул жакта кире беришик. Бул жагы ушул до конца жолдун боюнда. Эмне атсаңыздар да, буюрса, келечекте жакшы да. Бул жактын баары бизнес болот бул эми жолдун жээгинин баары келечекте. Байланышкыла, туугандар, экранда номерге.